8 каталог улантабыз. Бизде ушундай сонун Доктор Кор сериясы чыккан. Faberlic компаниясында уже 3-чү каталог болуп калды. Мынакей бул жерде сиздер кыскача өзүңүздөр да каталогдон маалымат алсаңыздар болот. Эгерде сиздерде каталог жок болсо, обязательно Play Market'те приложение скачать этиңиздер. Приложение скачать этсеңиздер, мына ушундай каталог сиздерге ачылып берет. Мына анан ушул жерден интервьюну окуп чыгыңыздар. Жана ошондой эле биз эми мындай тааныша кетелик. Вот могу жерде бизде свет менен бөлүп берип койду. Бизде ушул Доктор Кор сериясын мынакей 4 линия бар бизде, Доктор Кор сериясынын биринчи линия мына розовый цветтеги, розовый дейбизби, сиреневый дейбизби, антиакне. Ушул серияны көрсөңүздөр түшүнүшүңүздөр керек. Бул антиакне сериясы деп. Ал эми андан кийинки мына бежевый түстөгүнү көрсөңүздөр түшүнүшүңүздөр керек, что сухой кожага ылайыкташкан же болбосо кургак беттерге арналган продукция экенин түшүнүшүңүздөр керек. Ал эми үчүнчүсү көк түстөгүсү бул для кожи в период гормонального старения, жанагындай гормондордун негизинде карылык болуп аткан кезде антивозрастной, то есть ошого колдонулчу кремдер. Мына ушул Доктор Кор линиясынын мына көк түстөгүлөрдө ошондой. Так, үчүнчүсү бул жерде малиновый же болбосо ачык күлгүн түстө, бул для чувствительной кожи. Көпчүлүк айтат, менин бетиме жакпайт, менин бетим аябай чувствительный дегендерге биз ушул Доктор Кор сериясынын ушул кремин сунуштасак болот. Жана биз эксперт фарма сериясында для чувствительной кожи дегенди сунуштасак болот. Вот бул каталогда именно кургак беттерге мынакей восстановление сухой кожи дейт, Доктор Кор сериясы. Так, бул жерде дагы проценттер менен берилет. Обязательно бул тесттен өткөндө кимде кандай өзгөрүү болгону айтылат. Мынакей 34% уже влажность пайда болгон 7 күндүн ичинде результат берилип атат. Бул жерде 73% жана кызарууну токтотуп атат. 61% повышает общий индекс качества жизни людей с сухой кожей. Так, индексти көтөрүп атат, качествосын. Андан кийин бул жерде восстанавливающий липокрем для сухой кожи. Восстанавливающий липокрем. Өзгөчө толуу аймактарда жашагандар беттери турулуп эме болуп кетет, курап кетет аябай. Мына ошол жакталарга да ушуну сунуштасак болот экен. Нежное молочко для умывания. Негизи эле молочкону бул бети кургактуулар колдонсо аябай жакшы. Анан увлажняющий липолосьон для тела. Вот лосьон экен, именно для сухой кожи. Бааларын да карап көрүңүздөр. Мынакей баалары лосьондуку 629, бул денеге арналган, баардык денеге, бетке эле эмес, денеге арналган экен. Андан кийин жуунууга арналган сүт. Так, кийинки страницага өтөбүз. Кийинки страницада биз сүйлөшкөнбүз башында. Эгерде сиреневый түс болуп калса, анда булардын баардыгы антиакне сериясы. То есть мынакей антиакне дегенде кээ бирөө түшүнбөй калышы мүмкүн. Мынакей сүрөттөрүн көрсөтүп коелук. То есть угриге эле окшош. Так, бул эмне кылат экен? Мына жерде комплекс саниксин деген комплекс эмне кылат? Уменьшает количество бактерий. P1, билбейм, туура эмес окудум окшойт. Ушул акнени вызывать эте турган бактерияны, то есть токтотконго, уменьшать эткенге, азайтканга жардам берет экен. Ошондой эле прыщи, папул, пистул деген нерселердин азайтат экен. Так, бул жерде кандай изилдөдөн тесттен кийин кандай результаттар болгон? 59% воспалительный элементтер азайган. Так, бул жерден да карап коелук. Бул жерде эмнелер турат эми? Крем для лица, бул ошо именно майлуу жана прыщи чыккандарга мынакей крем антиакне для лица, ночная антиакне маска для лица, анан крем антиакне, так, локального действия дейт. Бул тез жардам берүүчү болуш керек. Баягы эме сыяктуу, сос сыяктуу окшойт. Кийинки бетке өтөбүз. Бул жерде бизде ошо ночнаясы арзан келиптир. Ночная антиакне маска для лица. Муну түнкүсүнгө
колдонсо болот экен. Ал эми кийинки страницасында бизде шейк лосьон антиакне, крем для лица от постакне жана мягкий гель для умывания мынакей. Бул жерде дагы мынакей гель 40% скидка менен 315 сомго келиптир. Калгандарынын баары 629 сом. Эгерде сиз үчүн бул баа кымбат болсо, анда биринчи, экинчи каталог башка продукцияларды алып туруп, үчүнчү каталогда сиздер 70% скидка менен муну сонун баага алып алсаңыздар болот. Кийинки бөлүмдө биз улантабыз.